Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар! Буюрса, 31.10.2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки саат 5 болду. Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Optima, 2020 жылкы, 2-литровый, автомат коробкада. Туугандар, съемкага келебиз дей тургандар болсо, күнүгө 3төн кийин келе бересиздер, 3төн 5ке чейин. Мына адрести көрдүңүздөр, ушул жерде болот, туугандар. Болбосо Авиаторов 13, строение 16, мындай воротадан киресиздер. Ошол жактан сурасаңыздар, мен ошол жакта болом. Эгер чалсаңыздар, албай калсам. Машинени сразу оформление менен, туугандар. Баасы боюнча 1 320 000. Азыр Москвада регистрация маселесинен улам кирди чыкты маселеси жаралды. Бул маселени биз чечебиз. Сиздерге Москва шаарындагы ишенимдүү кирди чыкты кызматын сунуштайбыз. Жолго чыгаарда документти текшерип, кара тизмеде бар жогун тактайбыз. Эң негизгиси, без пересадка, өзүбүз аягына чейин алып барып келебиз. Биздин дарек: метро Хожуковская. Байланыш номерлер: Эрнис мырза, 8 929 654 45 64, 8 925 017 16 16. 24 саат бою кызматтабыз. Плюс жакшы кылып түшүп берет. Көрдүңүздөр, машиненин сыртынан жакшы жуулган эмес, а так жуулганда бул атапакай болуп, жылтырап, сонун көрүнмөк. Көрүп турасыздар, сары номерде, демек, оформление менен. Пробеги дагы 100 000 экен. 100 000 канча болуптур, эми өзүңүздөр да по факту текшересиздер. Бул жерде полный электропакет: блокировка, разблокировка, электрический күзгү, корректировка фар, антибукс, мультируль, круиз контроль, лепесток. Рульга дагы жаңы чехол кадатыптыр. Штатный мафон, комплектациясы комфорт экен, двухзонный климат контроль, кондиционер, подогрев переднего сиденья, подогрев руль. Чехолдор боюнча мындай коричневый спинка сидушкасы менен, артында да USB зарядка бар. Тууган, мотор жагыңызды ачың, капотуңузду. Так, арты боюнча таптаза. Историясын текшересиздер өзүңүздөр бир сыйра. Ушу досубуздун тайкесиники мынакей. Эхе, мотор жагы таптаза го, мотор четкий иштеп турат, туугандар. Защиткасыга чейин ордунда. Могу капоттору, крылолору таза экен. Могу капоттун крышкасы бирок чечилиптир, но крылосу да чечилген, капоттун крышкасы да чечилген эмнегедир. Көрөсүздөр, туугандар, видеонун темасында номери болот, чалып, байланышып, анан машина жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. 2020, 2-литровый, автомат коробка, сразу оформление менен. Туугандар, видеонун темасында номер болот, чалып, байланышып көрүңүздөр.